Arıbasın aru kırgızım, bar bolunuzdar. Tilegim izdenüü, izdenüü, turmuştun kayrımı ketkiçe. Oy sezim, tuyunu, akıles, özümden bölünüp ketkiçe. İzdenüü. Adam balası jer şarına gelgende, jer şarında ne degen kuvuluşlardı, ne degen mamilelerdi görüp, adamdın özü, ösüşü, özgörüsü abzel. Jer özü adamzat üçün can östürücü gül bakça, can östürücü mektep, can östürücü bala bakça, üniversitet. Mına oşol turmuştagı kıyınçılıktar bolobu, oorusurk oolor bolobu, jakşılıktar bolobu, kuanıştar bolobu, kaygılar bolobu, mına oşolordun bardığı adam balasına berilgen sabak. Sabak, tavuşmak, jana matematika. Mına oşol jerden adam balası kanday jıyıntık çıkarıp, kanday tavuşmaktın çeçimin aluu menen adam balası özünün can dünyasın östürüp kelet. Can dünyanı östürüdü albette. Adamga tiyeşeli olgon özünün kasiyeti, özünün sapatına baylanıştu. Ar kıl önürdün talanttu elleri var. Okumuştular deyibiz bi, cazuçular deyibiz bi, akındar deyibiz bi. Şu çoğun ağlamga süngüp girip, çoğun ağlamdın sırların kara söz minen bulubu. Ce ilim arkılubu, ce poezi arkılubu adamlarga jetkirip kelet. Mına bugün biz poeziya jönündö kep kılmakpız. Poeziyadagı sırduu dünyalar, sırduu kubuluştar. Oşolordu adam balasına jetkirgen akındar tууралуу. Bugün биздин коногубуз, урматтуу көрүүчү, Улуттук жазуучулар союзунун төрагасы Нурлан Калыбеков. Акын, жазуучу. Куш келипсиң. Мына 1994 жылдары, 90-жы жылдары өзүң бир Nur Düğünü degen kitap çıkardın ele. Oşunda 27 yaşta olsan gerek ele. Men oşol eles bulas esimde. Oşol gezde sen yazgan ırlardım değerlik köpçülügü oşol ağlam jönündö, Nur Düğünü jönündö, közgö körünbögön kayıp düğünü jönündö. Oşogo süngüp kirip ketken adam katarı yazgan eleng. Irların. Artıngda neer çıkken senden ülge alabız degen jaş talanttar. Jaş talanttardan sırtkarıdagı jünököyle adamlar jan dünyasının bir jaŋı azık izdegen baldar artıŋan erişip jürürle. Mına oşol kezdegi ırlar, oşol kezdegi ırlar bugünkü ırlardan ayırması bar mı? Bul birinci. Ekinciden özün jönündö akırkı жылдары мынакей бир жыл болду Улуттук жазуучулар союзунун төрагасы болдуң. Эсимде мен Москвада жүргөндө сен Сергей Есениндин алтын медалына татыктуу болуп ошол жерде элчиликте сенин төшүңө Россиянын жазуучулар союзунун төрагасы келип такканын өз көзүм менен көргөн элем. Мына ушул сырдуу дүйнө ırlardağı dünya, adamın can dünyasındaki sırdığı dünya cünde bugün gep olmak için ırlar. Ne? Yaxşı. Yemi 22 yaşımda olmuş gerekir. Student kezimde bir şapalakta bir kitap çıkarmış. Nur dünya olmuş. Anan gün 21, anan tengir insan, anan soru okana, orşçası da var, derviş mirof deyip.
Ştip çağır yürüyorum ama giyim bağırdığım top bir cinak kılıp koydum bir koca oyun deyin at menen. Nirmemdir deyin de bir adavi ştriklerim var. Alda özünce bir kitap olup. Yemi siz aytkan derseler tura bayağı kırıksa söz var o. Her gün bilgen namazını okuyup depçi. Kimdin kanday can dünyası olsa, kimdin kanday takdiri olsa şollaşo. Onun özünün bilgen ırınırdaydı da. Ona sen özün men bilgenden hiç kimge baş eğbegen özünü gökbet dep çıkarasın da daimaça. Bul özünçe bir can dünyanın bir buntarı degendeydi. Daima uşul bir gürüştü jürüsün. Daima bir jön akındardan sırtkarı kandaydır bir içinde bir orkuştap daima tabiatka, adamga bir karşılık özüngdün bayağı jelegiñdi alıp alıp özüngdün uşu astığa çıkkan daima uşul daima. Sebebi sende akındar bul dünyada köp bolgon. Albette orustarda dünyalık akındardan сүрөтчүлөрдөн маселен мына ошондой ушул дүйнөңдө не себептен эмне түрткү болгон жан дүйнөңдө мына 22 жашыңда жазгансың ырларыңды баштап эмне түрткү болду кандайдыр бир жан дүйнөнүн бир кыйналышынан жан дүйнөнүн бир же бул тегиңен келаткан нерсеби бул каяктан чыгып ушундай акым болуп калдың. Siz beni görüp maktap koydunuz. Anan bırak. Bu degelemen özüm razı ol boğun kişimin de. Tap takır. Bilmeyim emni yedir. Tap takır. Mağa bu dünyanın jaltır jultır buyumu başka bir demezi eş nersiz kızıktırmaydı da. Tap takır. Anan ben ve artist katar öyle rolga giriyor öyle obrazka giriyor öyle. Бул дүйнө менен жашап жүргөн кишимин да, ачыгын айткандачы. Анан мен оюма койсого бир тиги тоталага кетип калып эле же болбосо бардыгынан безип кетип эле дербишчил эле жашап өткөргөн самаган эле кишимин өзү негизи. Эми акыйкатты айтыш керек да, ачыгын айтыш керек. Анан жөн эле баягы сланка ростонуп коостонуп анан калп эле бир акылдуу санай бербейчи. Жан дүйнө. Siz aytıp atkan can dünyada, sır dünyada değiliz. Yani biz bardığın tayına kıla öreviz, sır kıla öreviz. Ama bu sır bardığın ile açılı örebiydi. Sır açılığında yaş ötü görüp olmuyor. Gelecek, ömür. Anan biz bir dünyada desele, yaş ötü desele, biz bu dünyada neler seteviz. Bu öyle dünyada neler seteviz. Töröldük, kapırsağız, toydu. Anan bir iyilikke yetiştik. Бирөөсү атактан кууп кетет, бирөөсү байлык кууп кетет, бирөөсү бийлик кууп кетет. Анан адам баласы сырт деле жүрөт да. Сырт деле жүрөт. Эч качан өзүнө келбейт. Ушундай көп байкадым да мен. Илгертен бери айтат, илгерки аалымдар, тиги антиштимирден бери деле университеттерде жогорку окуу жайларда окудук кой. Философтор, аалымдар айтат. Ошол эле чыгыштын мистиктери айтат. Özüngdü tanı oğul, özüngdü tanı deyit, özüngdü tanı. Abi biz taptakır özüsü tanıvayız da. Biz bürödü tanıyız. Biz koğumda jakşı tanıyız. Sayasaçlardı mıktı tanıyız. Hırçlardı mıktı tanıyız. Moldakalardı, dinçilderdi jakşı tanıyız. Dinderdi oku algan biz. Filosofilerdi oku algan biz. Barus ile akıldığımız da. Yem azır akıldı boluş, itten oğay da. Aylan ayın kolunda telefon var, internet degen var, Google degen var, YouTube degen var. Kaalaganıñdı zakas berseñ çıgatınan, oşon ele bir aytıp ele oşon ele kaytalap, totuğuş jazınanın ele ayta beresiñ da. Sıtata keltirip koyup, bul çında ele okumalıdır bay, bul akıldı eken, bul intelligent eken, karasaŋ faktı menen сүйлөп атат. А негизи адам эмне өзү адам? Ну биз туура ыр жазып жүрөбүз, бирөө илим менен жүрөт, бирөө билим менен,
Бирөө бар эме менен, мен искусство менен жүрөт. Анан чыгармачылык ыр жазып жүрөбүз. Бул ыр кези эмне? Туура бир бирөөлөр суранат да маселен. Айтке байкем туулган күнү же жеңем туулган күнү 4 сабыр жазып бере го, э? Эми кыргызга акын болуш иттен оңой деп айкем азырчы. Баратып, каратып, таратып өзүңдү, көзүңдү, сөзүңдү, э? Өлгөндө, көмгөндө, көргөндө эми Манаста эпос жараткан эл, андан бөлөк 40 ашык эпос жараткан эл жөн эле дем жазып койду. Бирок ал жөн эле жазып койгон нерсе да. А поэзияга келгенде бул таптакыр бөлөк дүйнө. Мен жөн эле пенде катары жашап жүрөм да мисалы. Тирлигимди кылып, оокатымды кылып, баягы көр окатта. Жүрөсүң, жүрөсүң анан анан эле анан өзүңөн өзүң анан кийин батпай бир мындай элирип мындай жакшы абал, жыргал абал, экстаз абал, магдуруу абал келет да. Ну жанагы тагдырдын акындары бар го. Азапты, тозокту көрүп, анан бирдеме болуп, ошондон бая тагдыр. Ал бөлөк дүйнө. Же болсо лирика бөлөк дүйнө. Анан бирок мына ал мындай рух сиз айтып аткан бир мен жазып жүргөн бирдемелер бул такыр бөлөк да. Өзүнөн өзү бир магдуру абал, бир жыргал абалга келгенде эле анан кийин эч нерсе көзүнө көрүнбөйт болду. Баягы коңулга кирип кеткендей эле кирип кетесиң да. Бирок ошону менен бирге Нурлан бай басени илгерки кечирип кой ырларыңда өтө бир жалгыздык жөнүндө жазган ырларың бар. Азыр азыр ошого айтып келатам. Ошого келатам. Анан магдурууга кирип кетесиң да жыргагандан кийин сен ыр жазбайсың, ыр сени жазып коет да. Ушундай бир. Муну чыгышта латихан деп коет экен. Батыш дүйнөсү поток сознания деп коет экен. Анан эле ушу өзүнөн өзү келет, анан кагазга түшүрөсүң. Жазып атып жыргайсың кадимкидей. Таштап коесуң. Ушундай учурлар болот да, кызык. Анан ар бир адам сиз айтып аткан суроого ар бир адам жалгыз да. Адам баласы жалгыз туулат, жалгыз өлөт да. Адам жалгыз туулат, жалгыз өлөт. Бир адам менен бир киши кошо туулбайт, бир киши кайра өлбөйт да. Жанагы семит дүйнөсүндөгү бир кудай дегенде эле ошол түшүнүк өзү. Бир кудай, бир адам. Өзүң элесиң. Анан бул сиз айтып аткан поэзия бул коллективдүү эмгек эмес да. Бул жалгыздыктын эмгеги да. Жалгыз адамдын, жалгыз инсандын эмгеги да. Анан муну бир муну илхам деп коюшат экен. Биз акындарды илхам деп коет илгертен. Эргүү. Эргүү бир. Мындай нерсе бар. Бирок мен бир жаман жерим бар. Жалкоомун да. Бир чет. Экинчи чети мен ыраазы болбойм. Мага келе берет куюлуп элечи мисалы. Мен кубам. Мен жазбай коем да. Кетирбей берем. Анан жүрө берем, жүрүп отуруп бир 4-5 жыл убакыт өтүп кетет. Анан ол турганан кийин бир бышып өзүнчө бир бышат окшойт да бул жан дүйнөдөчү. Бышып анан кийин толгондо анан бир 10-15 күн бир жака кирип кетесиң да анан бир 30-40 ыр бир эки поэманы жазып саласың. Даже 10 күнгө жетпей калышы мүмкүн. Же бир жумага жетпей калышы мүмкүн жазып саласың да. Үлгүрбөй ушундай. Анан эми адам болгондон кийин ички редакторуң бар да. Анан келген келгенде эле баарын китеп кыла берсең айлана айналып болбойт да эми. Анан ошондон иргеп, сыгып, таштап коесуң. Анан ошол учурдан бир 5-6 күн өтөбү же балким 1-2 жыл өтөбү кадимкидей аң сезимиң, акыл эсиң мурдагыдан өсөт. Өсөт да. Анан карасаң анча мынча ала турган жери болот. Анча мынча кошо турган жери болуп калат. Бул редактор. Бул мен өзүмдүн баягы жеке художниктер, сүрөтчүлөр айтмакчы мастерскаясы деп коет го, мен ошол мастерскоюмду айтып атам да сизге.
Bunu men aytkım gelet. Ürü jazuda mağdır o gelet de otasın. Ergü gelet de otasın. Bir kuanıç. Kandaydır bir jılu sezimdir gelet de otasın. Birok ırlarındın derlik köpçülügünde karama karşı azır aytkanına. Karama karşı. Irlarındın barın narazcılık. Bul dünyaga, adamga, özüne, ağlamga, bardığına narazcılık ırlar çıkat. Ne sebepten? Al özüngün öyle can dünyanın çıkat da. Sakay bir oyu dayar at gelip tekstip yazıp vermeydi de. Al özüngün öyle vidiyineyine. Göz karaş, dünya tanım, takdırından çıkat. Asaka dayar bir teksti ap gelip bir oğzuna salıp dayar. Buna onu yaz deyip diktavat etmeydi. Айтайын дегеним ошол жакшы бир магдирокте сөзсүз түрдө ал магдирокту энергия деп эле билиңиз. Бир жылгайып авал, жыргал авал деп эле сезсиз. Шунчалык духтун бийиктигин бергендер ларым көп мен. Шунчалык духтун бийиктигин бир асманды 7-чи кабатына чыгып отуруп алган өзүңдү киши кудай, теңир инсан катары атайын теңир инсан деген китебим бар мен. 2004 yılı çıkan. Adamdın ruhi biriktiğin bergen. Biriktiğin bergen. Var. Anan bunday da her bir leşine bu individualist boş kırıkta. Ceke. Jalgız. Jalgız dem. Anan özgöçü çağırmaçıl çınağı adam ул эч качан бир догмага баш ийбейт. Эч бир системада жүрө албайт. Туура. Биз окшогон кишилерди алып барып, миң мечитке алып барып байлап койсоң да бизден имам чыкпайт мисалы. Туурабы? Туура. Же болбосо бир ушундай бир правиланын, мындай бир догманын, мындай мыйзамдын кишилери чыкпайт да. Эркин. Анан адам болгон деген жашоодо İçki protestler olup, karama karşılıklar olup, sen içki karşılığının bilgisi atasın. Yaşıyor. Yok, ben sizler dey, bayağı kalkosunun koyunday korau kayda alıp getkim gelmeydi. Ben özüm için yol menen getkim geletti diyen bir içki protestler de. Bu bayağı içki siz aytkanday bayağı buntarlık. Sezimler de, buntarlık sezimler. Amunday sezimler biril hakkındar demez. Ilgeri bir ruhi okudun başatında turgan ulu bizdin düynü aң сезимде bir кыргыз дүйнөсү азыр баягы семит дүйнөсү аябай мал ислам дини акыркы мынау 20 жылдын ичинде болуп көрбөгөндөй жайылды го ошол дүйнө менен айтканда пайгамбар да пайгамбарлар Meselen em bunu çıkışta Siddhartha Gautama деп коёт. Эми аларда киши кудай деген түшүнүк бар. Ба просветлениеге жеткен, жарыкмандыкка жеткен бир ойгонгон жан дүйнөсүн силкип таштап бир ойгонгон киши жерде да болгон. Карабайсызбы? Ал өзү маселен хандын князьдын уулу Анан баягы бардык дүйнөнү окатты көр, бардыгы бар. Анан сыртка чыгып жашоодо көрбөгөн эшесинен кем болбогон сыртка чыгып анан жашоодо мен тааныйын деп турунан кийин байлыгын, билим барын таштап коюп кетип калып атпайбы? Алыс барбай эле кече келе мынау казактарда Магжан Жумабаев деген акын болгон. Биздин жана Касым Тыныстановдорго чейин Сакуда Ташкентте сабак берген. Казак акыны мен кыргыз ырларын кыргызча окуп турган пунктар. Ошо деле атасы тиги кичине билимдүү болсо, илимдүү болсо, орус тилин окуса, билсе деп Россияда окутуп, анан келсе болуштугумду алат, болуш болот бир кызматкер болот десе, мен кызматыңды, болуштугуңду кыргызча айтканда урдум деп туруп, бир чамадан кийимин алып алып чыгып кетет. Каалабот. Демек, бул ички протест, бунтарлык бир эле акындарда болду. Эмес рухи бүт деги эле адам баласы адам болуп жаралгандан берки бир
bir жаңы бир нерсени издеген киши де, өзүн өзү издөөдө бул ички мындай каршылык болот. Керек болсо жана мен айткан Сиддхартха Гаутама мен индус эмесмин деген. Мен индус эмесмин деп өзүнүн эмесине чейин айткан. Жерлер адамдар тарыхта көп. Кыргызда деле Ильяс Адоокасов деген киши бар. Интегральный йога боюнча мындай мастерлик даражасы бар, ушундай бир немеге жеткен киши. Шри Аурибиндонун эмесинде. Ал кишинин жанын барып көрүңүзчү. Укмуш ба бунтар илимдин кишиси. Ошончолук рухий бийиктикке жеткен киши. Протест ички. Демек бул жер бетинде 7 миллиард адам болсо 7 миллиард жол бар экен да. Мисалы 7 миллиард болуп калдык азыр. Ооба. 7 миллиард жол бар экен да. 7 миллиард көз караш бар экен да. 7 миллиард изденүү бар экен да. Алардын бардыгын эле азыр биздин аң сезимде көйүп кетти, мусулман кылып, алардын бардыгын эле жанагындай сектант кылып, теңирчил кылып же болбосо, бир христианчыл кылып, же болбосо бир партиянын мүчөсү кылып, же бир системанын кишиси кылып, бардыгын эле башкарууга мүмкүн эмес экен да. Теңирчилик сектант ба? Жоо, мен секта. Эми ал теңирчилик деген бул көз караш кой дүйнө тааным. Мен азыр могу христиандык эмелерди айтып атам. Мага теңирчилик деген бул эме кызык. Бул биринчи муну Чоен Өмүрали биз билгенден теңирчилик деген китеби бар. Кызык. Андан биз студент кезде биз 90-жылдар студент болдук да. Биз студент кезде ошондо Тургунбай Эргешевдин Өлүбөгөн жанга жаз келет деген китеби бар эле. Ошону Марка Аяматтын баш сөзү менен Курманал Сары Сейитов түзүп чыгарган сонун китеби эле. Анан Карбалас Байкировдун Адашкан Кентавр деген китеби бар эле. Ыр китептер да. Биз ушу эки чөнтөккө салып алып окуй берелек 90-жылдар. Саргайып, жыртылып кеткенче. Анан Чоен Өмүрәлиевдин Теңирчилик деген китеби бар. Биз эми ал кезде жашпыз, тишибиз өтсө да, өтпөсө да, баягы кыргыз дүйнөсүнө кыргыздын айылдан келген балдары бизге жакын ушу кыргыз дүйнөсүнө баягы таанып тааныйбыз деп жүргөн өзүбүздү өзүбүз тааныйбыз деп кыргызды тааныйбыз деп ушул ушундай кыргыздын тарыхы деле 90-жылдары жаңынан эркиндик эгемендик алган ушул учур эле укмушпуз жырга окуп берелик да окуп сүңгүп кирип таасирленип эми ошол киши теңирчиликти жазган эми ырбаган да жакшы мыкты стилист кое туруңуз азыр мен ушуну кызык нерсени айтып берем сизге мен өзүмдүн байкоомду да анан ушул китеп чыкты аябай окудук а бул система эмес болчу кийин азыркы адамдар теңирчиликте өзүнчө бир система катары мындай дин катары ишеним катары өзүнчө бир система кыла башташыптыр муну ал ал баягы изилдөөчү катары жазуучу катары бир магдыроо менен эргүү менен ырахатта жана мен башында айттым го жазып атканда жыргайсың деп жырга отуруп жазган продукциясы да көркөм публицистикалык аналитикалык изилдөө философия да бар ичинде дүйнө таанын бардыгы бар ушундай жазган китеп да анан чыкты аны биз окурман жөн эле окурман катары бир кызыгып бир чыгарма катары окудук да анан кийин эле жанагындай акылдуу кишилер пайда болду системанын кишилери баягы илимдүү кишилер акыл аналитикалык логикалык ой жүгүрткөн күчтүү кишилер аны өзүнчө бул система кылып бул байыркы келаткан кыргыздардыкы деп туура бир эле кыргыздыкы эмес ал байыркы бүт көчмөн элдердин баягы дүйнө таанымы ошону алып келишип анан кийин кадимкидей бир муну менимче жана Анарбек байке бир дин катары каттатам деп да жүрдү окшойт бир эки үч жыл мурдабы ушундай бир немелерди уккам ушундай бир система бул дүйнө таанымды мындай бир система кылабыз дегенге чейин жетти да а муну иштеп койсо деле болот анан дагы адам баласы бир системага келгизи келатат да эми ал дагы баягы кыргыздын эле жашоо образы анын үстүнө эскирип кеткен системалар көп баягы дуалисттик көз караштар ак кара оң сол арам адал убал сооп деген баягы дуалисттик илгерки көз караштарды кошкон анан өзүнчө бир система кылышып
Dastan İslamıştağı bir kitapları çıkarken adep sabahları şunlar işte. Yemi şunday bir çudak kişiler, çoğun tvorski kişiler bulup çoğun ağa kavuş oğan. Mesela İsus Hristos dile Hristiyan dinini açkan emez. Bibliyanı yazkan emez. Kumranski tekstleri var 40-cı yıllar da olgan. Anda tap takır bölük Hristos. Mesela. Siddhartha Gautama Buddha dile al Budizm'ni açkan emez de. Дин ачкан эмес, ал просветтен неге жеткен учитель. Ученикдер болгон башка. Андан кийин 2-3 кылымдан кийин христиандар болсо, алар да 3 кылымдан кийин Библиясын жазышып, тигилер Трипитакасын жазышып, Мухаммед пайгамбардын улуулугу бул биринчи теократиялык мамлекет түзгөндө 360 кудайга ишенген арабты 360 урууга мындай bölünüp jürgen arabtın barın biriktirip bayırkı atalarından kelatkan bayırkı semit dünyası atamadan baştap büt okullardın barın ap kelip turup al paygambar mintip aytıptır tigin paygambarın uluulugu meselen oşol uçurda teokratiyalık mamleket tüzgönge jetişken dinin koya tursanız dinin ben oşu kelatam dinin anan kiyin kılıştı. Hadislerin dağın giyin yazıp oturuşu paygambar mümkün iken tip sisteme kaylandı işte. Çoğun ömür elip yazıkan canağı tengirçilik, cana gitevin o sol kişi baştap koydu ile bu da bir sisteme kaylanıp bir demeyge varat attı. Demek şunday bir adam balasında bir ştuşlu kişiler bulat iken ştuşlu kişiler. Mensep ne sebepten şu sözden söz çıkıp etti. Sizin pedagogunuzga ылайыктуу болуп кетти да. Ошонусун айтып атам. Штушный кишилер болот экен, бир коомго бир жарк эткен бирдемени салган, бир жарыкты берип койса, анан баягы адамдар анан идеология кылып, догма кылып, ишеним кылып, система кылып, анан жашоого жүгүрүп салышат экен. Нурлан Баатыр, бул нерсе айтылган нерсенин бардыгы көпчүлүк адамга бүгүнкү күндө түшүнүктүү. Dindirdin kayaktan payda olgun, paygambarlardan kayaktan payda olgun. Dindirdi paygambarlardan giyin adamlar özlerinin kızıkçılığı için çasavalganı bul bugün. Men... Men yine aytı atam o sonucu. Muhammed paygambar ulu akın da bilesin bu. Cönü köy adamı mes. Yok. Paygambar al canlı söz yok denizce. Kur'an'ı poeziyanın tilinde olu atpayı. Kur'an'ı. İsus Hristos'tun janağı 40-cı yıllar tavılgan janağı stikleri var. Anıqı ema ukmuş poeziya ulatpay mı? Uşlardın bardığı jana atan tayak barıp aytkanday paygambarlardın bar akın boluşkan degendey demek bu jönemesken de. Jönemesken de. Men bir özümçe bir oylop koyam da. Sebebi biz köp baykayım da. Şunday nesen iş. Jöndön jön bir ошол көп акындар маселен мына Жусуп Алиев тайтал тура ал чоң прозаик ойчул буран душасы акын да мисалы да Раймс акынды айтып алалычы биз алыс барбайлык ушундай өзүн өзү батпай ашып ташып жана ашыкча күчтүү энергияны көтөрө албай кыргыздар азыр касиет деп калдык кой бир энергия ашык бир эмес касиеттүү деп ошондой бир эмесин көтөрө албай өзүн өзү батпай жүргөн ушундай бир нерселер эмне себептен ушуга келип атам бул такыр муну адам акылы менен бир илимий бир аныктама бере турган бир учур эмес да поэзиячы поэзия такыр учур эмес да бир аныктама берип бир мына ушундай деп бир анықтама беріп қойғанға илми бағытта анықтама беріп қойғанға бұл тақырымда сыйбайды да аға сыйбайды ал эми ушул жанагы касиет деп сөз болуп калды мына манастырларды албайсызбы качан манас өзүнөн өзү эле маназ айтып калды эле ал бир дүйнө менен аралашып кетип атпайбы кадимкидей көрүнүп атат бирдеме уктап калып атат түш көрүп атат өңүндө көрүп атат анан ушул сиз башындагы берип аткан сурооңуз ошол бул поэзия деген
Бул сырдуу нерсе экен. Бир таптакыр бир рамкага баш бербей турган нерсе экен деген нерсени бир аны ошол учурда бир таптакыр бир ыйык аяр кол тийгиз нерсе экен деп айткым келип атат да сизге. Мен туура түшүндүңүз. Манасчы болобу, касиеттүү адамдардын барагы көп кырдуу талант, көп кырдуу талант, көп кырдуу. Албетте, маселен, Пайгамбар Мухаммед Пайгамбар жөнүндө айтып алдыңыз. Мухаммед Пайгамбардын ал убакта өзү жазып кеткен терилерге гана жазып кеткен. Анын баары кийин чогулуп-чогулуп иреттелип, анан Куран болгон. Бул отуруп алып, муну Куранды жазган эмес дегендей эле. Мына өзүң ырларың менен, ырларың менен баягы артка бир кайрылган нерселериң эсиңде, эсиңде дейм да, менин эсимде. Улуу айдын жарыгында, улуу түндүн жарымында таш үстүнө чыгып алып, таш астында калгандардын ырын ырдап, ырын эмес, ыйын ыйлап турам сыздап деген ырың бар. Артка түрүлүп доорнугу дегенче. Мына ошол кездерде сен ошол таш астында калган, өткөн ата бабалардын ырын ырдап аткандай, ошолордун муңун айтып аткандай, ошол ата бабаларга поэзия аркылуу кайрылып атасың. Ошондогу ой жүгүртүүлөр неден келип чыккан? Ошол аталарга кайрылуу, таш үстүнө чыгып алып. Бул кызык. Жанагы эми айта берсе болот. Бир алайлык атын унутуп калдым. Сүрөтчү менен тааныштым да. Анан үйгө келди. Үйгө келип, үйдө отурабыз. Дасторкон жайдып, анан көп отурдук, сырдаштык. Алда айылдан буулугуп келген киши экен. Аябай сырдаштык. Экөөбүз тең ал художникчесинен мен баягы ыр жазган акын жазынан бул кирип кеттик түйүнө. Анан бир ырдын тарыхы деген кое турбайсыз, айтып атпайбы? Анан аны узаттым деп коюңуз. Узаттым. Эми түнкү саат 12:01 болуп калды дейм. Сиз айткан улуу айдын жарыгы да, улуу түндүн жарымы. Анан узатып аны таксиге салып келип, анан бир чоң бир таш турчу. Ал жерде университеттин жанагы жатаканасында турчумун. Үй бүлөлөрүнүн жатаканасы бар эле, 9-9 жатакана, 11-чи жатакана эле. Ошол жерден чоң таш бар болчу, алардын баары жок болуп, бирдеме курулуп кетти го, банк саң бирдеме куруп. Таш үстүндө отурам. Сиз айткандай, улуу айдын жарыгы, улуу түндүн жарымы, улуу айдын жарыгы таш. Отурам, отуруп көзүм илинип кетти ошол жерден. Отурган жерим уктап кетти. Анан эле бир дүйнөлөргө аралашып кеттим да өзүмчө. Анан өзүмө келдим. Кокуй эле деп анан кийин ызатым барын үйгө кирейин деп үйгө кире качтым. Анан баягы нерсе таптакыр мындай ээрчип алды да, баягы оюман кетпей элечи. Анан бир отурдум дагы эртеси. Бир отуруп бирде менен жазып салдым. Бир жерде жерин оңдогон жана бир жерин бир сабын оңдодум окшойт. А деле уйка шыдыр кеткен, бир көзүмө жакпай калып. Бул мен неменин башында жалгыздык жөнүндө айтпадымбы? Бир кездерде жазган ырларында мындай жалгыздык шарап үчөөбүз отурдук бирге таң аппак. Ыйладык, ойнодук, күлдүк, жыргадык, ыйлап талдык, бышактап деген. Мурда жалгыздык сезими негизи абдан туура, адам жалгыз төрөлүп жалгыз өлөт. Жалгыздык сезиминен жалгыздыкка сөңгүп кирүү, жалгыздыкты таануу, жалгыздыкты түшүнүү бул өтө терең нерсе. Ошол мына мен ушул ырларыңды окуп жалгыздык үшкүрүк жөнүндө не деген үшкүрүк. Байке, эң кызык нерсеге айтып атасыз да, сиз мени жетелеп келе атасыз да кызык нерсегечи. Башында жалаң эле монолог болуп кетип атат да, мен ойлодум эле мындай баарлашып, ушундай дидарлашып диалог болсобу депчи. Анан ошон үчүн кичине ошол мына үшкүрүк деген ырың, үшкүрүк
сага өөш күрүк, сага урмат, сага даң. Сенден башка баары жалган, баары калп. Жо. Бөлүшкөн жан дүйнө азаттыгын күрүк жашасын. Мына ушунда, мына ошол үч күрүктөр. Мына ошол жалгыздыктар. Адамды башка дүйнөгө жана таш үстүнө отуруп туруп, ар жака аталарга кирип кеткенин, аталардын ошо суроон бар да, балким бабалар бүгүнкү төрөлгөн нариште болуп жүрбөсүн ошол менин тетияктагы бабаларым деп жаш балдар жөнүндө айтканым. Мына ушул, мына ал бүгүнкү берүүбүздүн сырдуу дүйнө деген бетеле берүүбүздүн өзөгү сыяктуу. Мен ошого алып келейин деп атам да алтыным сени. Биз передачаңыздын маңызын түшүнбөй эле келип алыптын өзү. Сиз кел десеңиз. Мен баягы акындык, баягы твор чыгармачылык жөнүндө сүйлөшөт экенбиз деп анан сырдуу дүйнө эмне бул десем муну айтып атпайбыз. Эми бир кызык да адам мен айттым го, жалгыз туулуп жалгыз өлөт деген сыяктуу. Сен менен эч ким кошо өлгөн эмес, эч ким кошо туулган эмес дегендей. Бунун ушундай бир ырахаты бар да. Азыркы тил менен айтканда магдуруусу керемет укмуш да. Жалгыздыктынчы. Тура адам ырахатты баарыбыз жаш болдук, мас болдук дегендей ырахатты шараптан алып көрдүк. Туурабы? Жок. Жүрүп шарап ичип, магдырап бир жыргап. Эми ал убактылуу бир көрүнүш. Кайра эртеси тозого түшөсүң да. Бул бир. Экинчиси бир жаш болдук дегендей, кыз сүйдүк дегендей э. Ушул сүйүүдөн бир ырахат, бир жыргал сезимди алып көрдүк. Туурабы? Эми адам убактылуу экен. Туурабы? Же болбосо байлар, байлар акчасы көп, дүйнөсү көп, бирдемени курат, э? Бир жакшы жашоо жашайт, ошондон рахат алат. Эми ада убактылуу көрүнүш да, аны тээ калып кетпейт. Туурабы? Же болбосо ошо менен эле түбөлүк жашап калышы мүмкүн эмес да. Ошол байлыгы менен, ошол сүйүүсү менен, ошол жанагы мастыгы менен. Ал эми жалгыздыктын өзүнүн мастыгы. Бул оюңду токтотуп, оюңда эч нерсе жок. Бул дүйнөдөн мындай бир алыстап, эч бир идеяларга, изимдерге аралашпай, бир коллективдерге, ойлорго аралашпай. Сүкүт абалыбы, медитация абалын айтып жатканбыз. Жок, эмал жок, жөн деле. Жөн деле бир тынч эле отурсаңыз, эми аны сүкүт кылып медитация таталанпайлычы. Жөн эле жөн эле жанагындай бир ойлорду алып таштап анан тынч эле жөн деле бир шараккан суунун жээгинде деле жөн деле. Же жөн деле эч ким жок жерде, ээн жерде жалгыздап туруп азып баратканыңызда бир ырахат болот да, туурабы? Сиз образ издеймин деп сиз деле бир талаалап тентиген учурларыңыз болду да, туурабы? Көп эле болду болуш керек. Анын үстүнө силер советтик школадан өткөн немелерсиңер. Изденүүнү аябай талап кылчу. Ушундай бир магдуру кайф, экстаз абал болот да. Болот да. Анан ошол сүйүүнү, ошол жанагындай магдурууну, ошол бир рахатты адам 24 саат бою өзүндө алып кала албайт экен да. Менде көп болот ушундай нерсе. Ички магдуруу, ички немелер аябай өзүмчө отуруп жыргап, рахат ушундай бирчи. Бирок 24 саат бою эмес да каш айгырдык. Ошондой болсо мен аябай бактылуу киши болор элем. Мен кайра эле дагы сөзүмдү, оюмду улантайын. Кыргыздын белгилүү фантаст жазуучусу Беганаз Сартов. Жазуучу дагы, анан акындык дагы бар да. Ошонун бир ырында мындай айтылат: ташбаканын ылдамдыгы кумурсканын күчү менен фантазия дүйнөсүнө ары болуп учуп жүрөм дейт. Мына ушул көп Беганаз аганын ырларын окуп, сенин дүйнөңө кандайдыр бир нерселер төп келишкенин байкайм. Төп келишкенин. Ал киши дагы түшүндө жылдыздарга учуп кеткени жөнүндө айтылат.
Kadimki deyle bul bayağı uyku mezgilinde, uyku mezgilinde ağlamga süngüp kirip, ağlamdağı ulu sırlardı, özüne yerine, eline tiyişeli bulgun sırlardı alıp gelip, fantastika kılıp povestleri yazdı. Mamırı güldüğü malda, tam özün bilesin gene dağı povestler. Irlar, mına oşa ırlarının değerli köpçülüğünde cıldızlar cönündü köp kılat. Cıldızlar uçkancı. Bu deli cön adam bulgun emes de ben toluk aytalam. Oşonda öyle senin ırlarında dağı, mesela cenağı uyku degen ırındı aytsan, uykum mezgilinde kanday bir dünyaya girip ketken. Bul bir özünçe kasiyet, uykunu jön ele uyku dep kabul alıp, biz azır oşol tigi düynü, kayıp düynü jönündö gep kılalı. Uykuda kanday mağdırap turup, anan erteng menen oşol çarçagan deneñdi başın miyin götürüp, oşol nemeden çarçap, anan kayra ele bayağı pendelik düynüge girip ketkenin jönündö. Al мындай нерсе, байке. Бегана Сартовтар 60-70-ci yıllardağı, muğunda 70-ci yıllardağı. Oşol Ereliyipter, oşol Rızkuluptar 60-ci yılları bu meyzan çinemini görmüş bolç. 60-ci yılları tege Mejolayçiler, Vaznesenskiler, Evtüşenkalar çıkkan jalpa esirdin mamleketini, jaŋı ideya. Oşondanan Gagarin'in kosmos uçuşu adamın an sezimine tasir edip akımların ideolojiye de oldu. Anan bardığı cılızlarga geç. Ereli baş bolıp cılızlarga sayakat dep. Kamanda gök uçuğa çıtırap, kıyrap kaldı cer gişeni dep. Oşulli Beganas'ın Sartıp'tın canağı ırları canağı çarmalarında. Oşulli Ramis'tin kosmosluk manifesti. Cılızlarga uçkan canağı kudaylardı. Korçak kılı oynatom. Ben bardık işlerimlerinin kivite sensiyasımın. Min idişte, min idişke uyulam degen iş oldur. Adamdın sırtka olgun, kosmos koğuşunday bir, şunday bir açılış, poeziya da. Yem alışır türüsü olup da, leylin partiya deyip cadap bütüşsü, kalkos safkostır da bütüşsü, çavandın ıstarın baldanır da bütüşsü, cadadı. Anan Sovet hükümetinde canı düğüne gel atsa canı, Sovet uçurun canı ideologisi, adaviyatın canı, modernizmin canı bir uçkundar gel atsa, canılan derse gip, gelgen derse de. Canılanın içinde Began Asağan'ın özgüçü canılan olsun var. Özgüçü. Men hazır aytayın degenim alınday canılanlar bolgun. Anan emi, bizdikine gelgende, bizdikine gelgende belki bizdim muğunda 92 yıllarda jetim alğan muğumuz da bize. Tura o adaviyatın da iskustu da o ömürü da ömürü çağırmayacağız, ömürü ganarar almağan muğumuz da bize misalı da. Tokoldun baldarında. Anan muğumuz da. Bizdin uçurda başkalar da aytalmayım. Başkalar da aytalmayım. Birok men ошол ил мисалы университеттерде китептерди окутат го, жалпы предметтер бар го, адабиятты окутат, башка окутат. Философияны деле окутат. Ара мен өзүмчө изденүүле бир китептерди алып окуп берчимин да. Ну, бирок ал мен окуган китептер таптакыр предметке байланышкан китептер эмес да. Ошол анан бир кызык дүйнөлөр анан университетте болот деген агабыз бар, Лакматов, азыр деле бар, ал азыр немеде жүрөт? Эмнеле? Арабаев. Жок, Бишкек гуманитарный университетинде иштейт. Биз улутуң жер сабак берчи. Ошондо парапсихологиялык клуб деп бир сабактарды өтчеле, биз катышчу эле ошого. Manas boyunca sağaklar dötçeli, Ezet Yerka deyip, blok bir demeler dötçü. Anan, son sağaklar kızık, tap takır blok düğünü. Anan Gülsün'e degen ecem var ben, apa deyip koyam, ece de aytkan kozum var, bayit, apa deyim, al, ben oğurup, ayavay, murunkularını aytpayım, 4 yıl murdel ayavay, katı oranımda men, şu darlarım menen saktap kaldı. Doktor ayıktırılbağandı, men ayıktırdı. Ошо кишинин колунда бардым,
Ondan bir bölök tapır takır bir dünyalar şunday oldu da. Şunların tasiri anan özüm şunlarla dünyada yaşayayım bırak ben tap takır bölök dünyada ayağına çeyin aytpay atasın. Bölök dünyada jürgen deyimin de. Mına oşol jönünde kep kılayın degen oy bar bolçu. Negizi sen bul dünyada ne emnege narazısın adırkı turgan jaşoo. Men az naraz emes. Murda naraz olçu. Azırçı. Azır jok. Azır maga. Men iki dünyaga razımın da. Бирок сенин акыркы бир ырың бар жан жөнүндө. Ал ыр 2012 жылы китеп чыккан. Азыр 2020 жыл. 8 жылдан бери мен бир китеп чыгара элекмин. 8 жылдан бери. Ошон үчүн жазуучулар союзунун төрагасы болдум да. 8 жылдан бери. Мурда ал китеп 9 жыл Тегринсан деген китебим 2003 жылы тапшырган басмага декабрда. 2004 январда чыкты. Тигини 2012 чыгардым. Ошондо дагы канча 8-9 жыл өтөбү? Ооба. Мен ушундаймын да өзүмчү. 8-9 10 жыл өтмөйүнчө чыгарма жазбайм да. Ошону байкап турмун. Анан азыркы бир демелер бар. Мен өзүмүн эмем бар да мындай жан дүйнөмдө бир демем бар. Мындай бир кагазга түшүп анан өзүнчө бир китеп болуп хотя бы жок дегенде 50-100 нуска болмоюнча мен эч жерге жарыялабайм, айтпайм да. Ушундайга көнүп калган. Бул нерседе азыркы кытарда бар, такыр бөлөк дүйнө. Ошол сенин ырыңда бул дүйнөгө мен кайра алып келби деп жараткан кайрылган жериң бар да. Мен бияка келбейм дегениңчи. Келбе алып келбейли го. Реинкарнацияга сенин мамилең анан ушуга байланыштуу ошол ырдын чыгышы жөнүндө. Эмне үчүн ошол мен кайра бул дүйнөгө келбейм. Ушунчалык бул дүйнөгө нааразы болуш керек да. Бул дүйнөгө келбейм, алып келбейм мени деп суранып жазып атасың го ырыңда. Эми бир демени көрүп бүткөндөн кийин кайра эле маселен 1-чи класстан 10-чу класска чейин окуп бүтүп анан кайра дагы 1-чи класстан кайра баштай бериш керек. Ал эмне бөлөк дүйнөнүн жашоолорун көрөлү да. Туура көрөсүң. Ошону көрөлү да эми. Бул жерди көрүп бүттү го, баягы эле жашоо экен. Баягы көрүтүрлүк, баягы эле окат. Анан реинкарнация дегени эми бул жанагы жолондо да бар. Бул эми бул жана ал мен ушул эки ырды бул постмодернизм деп коебу, азыр кандай түшүнүп айтып жүрүшөт. Мен ушул экөөнүн бир жакшы нерсени тапкам дагы ошол алкулдун жанагы бар бололу, түгөнбөйлү курдаштар, узак болсун бул сапар. Жашообузду дүйнөдөн жок болсок да кайра баштан жолугушуу жолдор бар. Анан ошону коюп, ошол 4 саат анан жолондун качандыр бир жаралам деп ойлоном. Бул чеги жок табияттын колунан аалам кезип айланыштуу жол менен кайра баштан мен жашоого жолугам деген ырлар да. Анан мен ушу эки алкулду студент кезден бери окуп жүрдүк, чоңойтук. Жолонду дагы студент кезден бери окуп, алкулду мектеп программасынан бери окуп дегендей. Анан мен анын үстүнө Алкулду, Жолондун, Турардын китептеринин бир түзүүчүсү болгом. Өзүм каражатын таап, мыкты ырларын эме кылып, өзүм каражат таап, өзүм түзүүчү болуп, баарын чогултуп бир китеп чыгаргам. Анан ошолорду окуп салыштырып анан бир ой келип калган го. Анан кызык да. Анан кийин ошолор мээмде жүргөн. Кийин анан ошол ыр болуп чыкты го дейм. Болуп чыкты го анан бул бир ырдын мындай ар бир ырдын ар тарых ар кандай болот да. Анан мен буга ошол кайрылганын себеби ошол жанагы сиз айткан реинкарнация деген. Эми азыркы заманда көпчүлүк аалымдар, динчилдер
Кудай Тааланын ушунчалык бир жел моосул көрсөтүп коюшту да, бир каардуу анан тозокко салгыч ушундай бир тетири жагын көрсөтүп, каардуу аспектин көрсөтүп, кыйнагайт, азапка салат, тозокко салат. Бул сенби дүйнөсү ушундай көп айтат да, анан бейиш тозок деген түшүнүктөр аябай көп. Анан ага караганда байыркы арийлердин ведический мудрость да бул. Булардын баягы реинкарнация деген мага мындай жакыныраак отурат да көңүлмөнчү. Эми кантип эми Кудай Таалам бардыгын жаратып, бардыгын эргүү менен, сүйүү менен баары жаратсанан кайра биздин бир ашыпка болобу э жашоодо? Ката кетиребизби, бир туура эмес иш кылып алабызбы? Ата деле өзүнүн баласын тентектеп бир урса деле кайра мойнунда кучагына алат да. Анан кантип эле ушундай болуп кетсин деген менин ички протест бар да. Кантип эле ушундай. Бизди кактап эле ушинтип эле бул дүйнөдө жыргабазык иши, э? Тияк карганда дагы жыргабазак, дагы тозгоз. Эми мындай Кудай Таала, мындай теологтор, теологиялык илим, мындай бир аалымдар, мындай бир Алла Таалана Кудайды бир чексиз мээримдүү э бир мындай кылып көрсөтсө да эми аны мындай эле коркутуп. Негизинен бар ошондой эле мээримдүү да ошондой. Анан кийин ошол бул нерсе өзүң айткандай бардык адамдын өзүнүн ичинен чыгат дегениң ошол эле нерсе. Анан бейиш тозок дегенге караганда ушундай мен реинкарнация деген мага көңүлмө көбүрөөк отурганго дейм. Көбүрөөк отурганго. Анан ошон үчүн ушуну ушул ой келсе керек да. Анан жанагы кожоюн деген ырыңда мына азыр Кудай жөнүндө айтып атпайбызбы дегенде баягы пайгамбарлардын мисалы Кудай өзү ушунчалык мээримдүү болсо керек деп кожоюн деген ырың бул түздөн түз эле ошол жаратканга кайрылуу жаратканга сага каршы чыккандар да болду бирок мен бармын деген жериң бар да мен сен экөөбүз бирбиз деген мына ушул өзүнүн ишеничи мээмине Мен менчелик Кудайга ишенген киши жок болуш керек бул дүйнөдө. Эмне үчүн? Билбейм мен. Мен азыр деле сиз менен сүйлөшүп атам да. Бирок ичимде баягы динчилдер келме деп коет го. Ичимде Кудай ырдап турат да менин ичимдечи. Ар дайым мен экстазда жүргөнгө аракет кылам да мындай бир. Анан сөзсүз эле бир атайын бир саат убакыт саатына келгенде барып Кудайга барып жалына калуу эмес да. Мен ушул ар дайым ушу бассам турсам ушундай оюмдан чыкпай душам менен жүрөгүм менен ушинтип турам да. Анан туура эле көпчүлүк адамдар ушундай болуп кетти го. Эми Кудай Таала баягы илгери мен бир элди бир күлдүргөн жайым бар. Илгери бир журналданбы окудум эле. Ошону айтып бергем. Бир киши түш көрөт да. Түшүндө Кудай издеп баратыптыр. Анан бир киши келе атат дейт, аркасында аябай көп адамдар ээрчитип алган. Аналар менен учурашуунун арасынан бирден сурайт да. Ай. Мен Кудайды издеп жүрөт элем, Кудайды көрдүңбү десе. Ой, сен каяктан чыккан келесе болсуң дейт. Мына Будда деген Кудай. Келет байып алды уста. Сен азыркы көргөн Будда Кудай ушул. Менден андан бөлөк Кудайды таанымайм. Мен анан таң калат дейиш. Дагы сапарын улантат. Дагы бара атса дагы бир киши келе атат аркасынан ого эле көп кишини ээрчитип саны жетпеген кишини ээрчитип арасынан сурайт ай мен Кудай издеп жүрөт элем Кудайды көрдүңбү десе эй сен каяктан чыккан акмаксың бул Иисус деген Кудай да ушул да Кудай сен кандай немесиң эмдикчи Кудайды тааныбаган деп кагып урушат мына ушул Кудай анан таң калат дагы нары бара атса дагы бирөө келе атат ой мен Кудайды издеп жүрөт элем Кудайдын эй
Sen Allah'ın elçisi, Peygamber'di, Muhammed tanıyan yoksun. Ne uçul Kuday? Allah Teala'nın betine pardas tartıp anı sır kılıp ona koyan. Biz şimdi elçiyiz. Tanıyalım. Narı var atsa, jalgız ele bir kişi gel atat deyit ayağa. Süykümdü. Anan, siz kimsiz deyit. Ya ben Kudayımın deyit. Anan, ayım neye jalgız deyit. Ya men jalgız kalmadım deyit Kuday. Biri, jana Siddhartha Gautama Budda'nı Kuday kılıp erişip ketti deyit. Biri Hristos'un arkasından gitti deyit. Biri Muhammed'in arkasından gitti deyit. A men jalgız kalmadım. Hazır eldin bari dinderdele tanıp kalmadı. Kudaydı tanıbay kalmadık. Dinderi jakşı tanıyız, şariatlardı mıktı bilebiz de biz. Oşol ele İslam bolobu, Tengirçil bolobu, sistemalardı, zakondoru, oŋ sol, ak kara, jaman jakşı, mıyzamdarın gana bilebiz. Anan men jalgız kalmadım. Emi deyit. Alemi cin şaytandardı erçigendere kança deyit. Kuday aytat. Alardın o barar yeri tozok deyit. Alemi bu adamdardı erçip ketkender kaçan kaysı kaysı kılımga kaysı doğruğu çelişinde barar eken. Men jalgız kaldım deyip. Kuday el aytta. Bul ukmuş bir bir neme de? Gülçü bir pritçe. Bu da bir yolu ушуга koştop кеткенде бирөө келип церковту такылдатып атат да, такылдатып анан ачпайт да. Ачпайт, ызычу там үрөгү, ыр дам бирки. Анан бул жакта бирөө отуруп турур, жанына келип сени да киргизбей койдубу дейт. Ооба, мени да киргизбейт. Сен ким десең десе, мен Иса пайгамбармын дейт. Иса пайгамбар кире албай калган нерсе да, церковга жөнөкөй адам эмес. Эми Кудай деген ар бир адамдын көкүрөгүндө баягы жан менен кошо Кудайдын бүркүмү кошо кирип, Кудай ар бир адамдын өзүнө Кудайы бар. Мына байке, мына ушул эле семит дүйнөсү, мусулманчылык дүйнөсү ушул айтат го. Кудай Таала дейт ушул адамды топурактан жаратып, э? Жаратып анан үйлөп жан салды дейт. Кудай өзүнүн демин берип атат да ар бир адамга. Дем. Ошон үчүн баягы философияда окутчу эле го бизде. Адам биологиялык продукту, социалдык продукту, анан руханий продукту деп. Биз биологиябызды түшүнүктүү, э? Биология. Биология, физиологиясы түшүнүктүү. Социалдыгыбыз түшүнүктүү. Коомдо ордубуз, э? Адамбыз, басып жүрөбүз, башка. Биз ошол биология менен эле биологиялык менен эле социалдык жагын алып калдык дагын биз руханий продукция, руханий жагыбызды ача албай атат окшойбуз да. Ошого келе албай атат окшойбуз. Руханий десе эле биз бир диндерди, аянчыларды, теңирчилдерди кандай нерселерди гана биз руханий нерсе деп калдык деп ойлойм. Негизи убактыбыз дагы чегине жетип калды. Нурлан мырза, ар бир жасалган нерсе, ар бир жазылган ыр болобу, чыгарылган проза болобу, сүрөт болобу, музыка болобу, бул дүйнөгө келгенден кийин ар бир адамдын жан дүйнөсүнө кандайдыр бир өзгөртүү, кандайдыр бир үрөөнү себүү, кандайдыр бир азык катары келиш керек дагы. Ошол нерселер аркылуу адам жазган ырларың аркылуу сезиш керек руханий дүйнөнү, туюш керек жан дүйнөсү, өсүш керек. Сенин өзгөчө акын экениңди эл билет. Баягы дагы эле кимдин ыры Бегана Сартовдун ыры бар да. Мен барго бул дүйнөнүн эркесимин. Мен барго бул дүйнөнүн эркесимин. Жерде туруп күндүн нурун шимирип тайраңдаган жылдыздардан жылдыздарга кайкып учуп мезгилдин зынданында кармалбаган ди. Мына мезгилдин зынданында кармалбаган бунтарь акынсың.
Senin oy jügürtüülörüñ ötö tereñ. Men seni maktap atkan jok. Men özümdün emne üçün bul söz bolup atat. Men özüm oşol nerselerden köp nerseler tapkam özümü. Bul birden. Ушул нерселерди окуп башка адамдар дагы ушул нерселерди тапкан деп ишенем. Себеби ошол убакыттагы дүйнө таанымды адамдарга 90-жы жылдары артыңан ээрчиген баягы бир Восток 5-та клуб сыяктуу нерселериңер бар эле. Ошол жерге катышып жаштар ушинтип жүрүшкөндөрүн билем да. Маселен өтө чоң поэзия доорунда жасап кеткен чоң ишиң дагы эле бар. Ырларыңды көбүрөөк чыгарышын дагы да тилек кылабыз. Баягы создук турбай баарын чогултуп 10 жылда бир чыгарбай келгендерин иреттеп чыгара берүү. Албетте азыр жасап аткан ишиң дагы ийгилик болсун. Бүгүнкү келип мейман болуп өзүңдүн оюңду бөлүшүп кеткениңе чоң рахмат. Рахмат сизге да, рахмат. Арыбасын ару кыргызым. Изденүү ар бир адамдын мойнундагы парзы сыяктуу. Бар болуңуздар. Көрүшкөнчө.